Уна жасоо Казакстан экономикасынын эң интенсивдүү өнүгүп келе жаткан тармактардын бири. Мамлекеттик индустриялык программаны жүзөгө ашыруу аракети бул сектордун өндүрүш көлөмү 3 эсеге арткан. 2018 жылы бул көрсөткүч 1 триллион тенгенин тегерегинде болгон. Ал эми 2019 жылдын алгачкы жарымында аталган багыт 13.5% өсүп 553 миллиард тенгени түздү. Бул убакыт аралыгында өлкөбүздө жалпы наркы 367 миллиард тенге болгон 128 долбоор ишке ашырылды. Жыл соңуна чейин 10 өндүрүштү ишке киргизүү пландаштырылууда. По итогам 2018 года выпуск трансформаторов выросла у нас в стране на 21%. 2018 жылдын корутундусу боюнча өлкөбүздө чыгарылган трансформаторлор өндүрүлүшү 21%. Була оптикалык кабелдер 80%, электроаккумуляторлары 20%, жарык берүү 9 эсеге өскөн. Өсүшкө КМШ өлкөлөрдүн рыногу, анын ичинде негизинен Орусия Федерациясына жибериле турган экспорт көлөмү оң таасирин тийгизди. Айыл чарбачылыгы техникасынын тармагында да өсүү байкалды. Буга салык жеңилдиктери каралган. Мамлекеттик колдоо механизмдери башкы негиз болду. Такие как освобождение от уплаты НДС при реализации продукции. Жол картасы боюнча 2019-2024 жылдарга арналган унаа жасоо тармагын өнүктүрүү программасы өндүрүштүн өсүшүнө түрткү берүүгө багытталган. Документ алкагында атамекендик жумуш орундарды түзүүгө мүмкүнчүлүк берген өндүрүштүк саясат жөнүндөгү жаңы мыйзам долбоорун иштеп чыгуу көздөлүп жатат. Ошондой эле өлкөбүздө өнөр жайды өнүктүрүү кору түзүлөт. Машиностроение, к сожалению, инвестиции требуют очень большого времени. Унаа жасоо тармагына салынган инвестициянын жемишин бирден көрө албайбыз. Биринчиден курулуш иштери, андан кийин пайдаланууга берүү, андан соң өндүрүштү бир жолго коюп алуу керек. Мунун баарын ишке ашырууга узак убакыт керек. Ошондуктан фонд өнөр жай комплексинин иштеп чыгаруучу секторунун долбоорлорун каржылайт. Анын ичинде унаа жасоо тармагы да бар. Жылдык жалпы наркы 14% түзөт. Буга кошо илимий изилдөө иштеринин 1% каржыланат. Негизинен экспорттук багыттагы инновацияларды киргизүү, жаңы технологияларды өздөштүрүү боюнча болот. Внедрение инноваций, новых технологий и экспортоориентированное производство. Айта кетсек, жол картасы өндүрүш көлөмүн 2 эсеге арттырууну көздөйт. Ал эми унаа жасоо комплекси өнүмдөрдүн экспорту 30% өсөт деп күтүлүүдө. Костанай облусунда дан уруктарын тазарта турган заманбап жаңы комплекс ишке кошулду. Ал жогорку сапаттуу урук алууга мүмкүнчүлүк берет. Данды аймактагы жаңы комплекс автоматтык системанын негизинде данды өсүмдүктөрдү ылгап, сорттоп, тазартып, уругун андан кийин калдыгын жеке бункерлерге бир заматта бөлүп салат. Өндүрүштүн жалпы кубаттуулугу саатына 10 тонна. На каждой норе, на каждой транспортёры стоят да. Мурдагыдай ташып, оодарып уар болбойбуз. Бул жерде 2 адам гана кызмат көрсөрөт. Ар бир бункерде алар менен байланышкан тасмалуу ташуучуларда датчиктер орнотулган. Эгер да шуулдап же бүтөлүп калса, жалпы кемтик табылып жатса, бул компьютер дароо белги берет. Кайсыл жерде маселе болгонун көрө алабыз. Абдан ыңгайлуу. Федоров районундагы чарбачылыктардын биринде жыл сайын 20 000 гектарга дан эгилсе, анын жарымы буудай чарбачылыгына берилет. Түшүмдүүлүк 20 центнерди түзөт. Жер иштетүүчүлөрдүн айтымында мындай көрсөткүчтөргө айдоо аркылуу жетишүүгө мүмкүн болду. Алдыдагы убакытта да чарбачылыктарды колго алган жумушту улантууга ынтызар. Ошондой эле чарбачылыктар түшүмдүүлүктү заманбап техникалардын аркасында дароо 10-15% көбөйтүүгө кызыктар. Эта семенная линия, она позволяет именно отобрать. Бул комплекс урукту сорттоп, эң түшүмдүү данды тандоого мүмкүнчүлүк берет. Алдыдагы убакытта ушул заманбап техниканын аркасында түшүмдүүлүк көбөйөт түшөт деп күтүп жатабыз. Айыл чарба министрлигинин божомолуна ылайык, 2019 жылы дандуу өсүмдүктөрдүн түшүмдүүлүгү өткөн жылдын деңгээлинде болот. Эскерте кетсек, 2018 жылы 20 миллион тоннадан ашуун дан жыйналган. Казакстанда жайыт жерлердин суугаруу боюнча масштабтуу иштери жүрүп жатат. Атайын системаларды модернизациялоо КРС санын жана тоют өсүмдүктөрүнүн аянтын көбөйтүүгө мүмкүндүк берет. Мисалы, Батыш Казакстан облусунда 5 ирригациялык системаны калыбына келтирүү натыйжасында лимандардын көлөмү 30 000 гектарга көбөйгөн. Суу баргандан кийин 300 000 гектар жайыт өздөштүрүлгөн. Кушум каналына дейинги 45 чакырым жерди тазалоо. Кушум суу каналынын 45 чакырымын тазалоо керек. Ал жерде мурда батып кеткен баржалар, суу объекттери бар. Бүгүнкү күндө ушул багытта иштер жүрүп жатат. Ушул аркылуу биз Киров суу сактагычына 30-35 куб секундасына суунун келүүсүн камсыз кыла алабыз.
Киров су сақтағычы менен андан төрт тарапқа тарай тұрған суғару системасын теречілік азықтарына толышу ұшыл жұмыштарға түз байланышту дешет әдістер. Ақырқы жылдары атқарылған іштердің арқасында аймақта 4000 жарым гектар суға таласы қалуына келтірілген. Мисал үшін Қасталаф районына қарашту аймақта бұл 1000 жарым гектарға жүгерменен беде егілген. 11 километрдей канал. Аталган долбордун алкагында 11 чакырымдык канал тазаланып, 30 чакты жапкыштар оңдоп түзөрөн өттү. Жазында дөңгөлөккө суу сактагычынан суу берилди. Ушул суунун аркасында 1600 гектар жер суугарылды. Долбордун экинчи этабы да бар. Аталган долбордун алкагында суугат жерлерин дагы 2500 гектарга кеңейтүү каралган. Суу келгенден бери райондорго болгон инвесторлордун кызыгуусу да өскөн. Ушул Талды Апан округуна бүгүнкү күндө 5000 ири кара малга арналган малды борго байлап семиртүү аянты салынып жатат. Ветрозабор это специально разработанная технология. Күзгө карай курулуш иштери аягына чыгат. Жакын айылдардагы чарбачылыктар менен жашоочулардын малды сатып алууну баштайбыз. Бул борго байлап семиртүү аянтынын үстү ачык болот. Ар тарабында шамалдан коргой турган курчоолорду орнотобуз. Жумушубуз ийгиликтүү болсо, ири кара малдын башын 10-20 миңге жеткирүү мерчимде бар. От климатических вот этих всех условий. Келечекте жайыктын сол жагындагы райондорду да суу менен камсыз кылуу пландалган. Азыр долбоор сметалык документтер талдамадан өтүп жатат. Ак жайыктан суу алып, Шалкар көлү аркылы Солянка суу коймасына дейин. Ак жайыктан Шалкар көлү аркылуу суу Солянка дарыясындагы суу сактагычка барат. Экинчи этап ал жерден суу Азынабай Тайпак канал аркылуу агат. Канал оңдоп түзөөдөн өткөндөн кийин жайык дарыясынын сол жээгиндеги 300 000 гектар жерди суугаруу мүмкүнчүлүктөрү пайда болот. Суу мал чарбачылыгынын өсүшүнө түрткү берет жана жайыт жерлердин аянтын кеңейтет. Үлкен каналда суу болмагандыктан азыр осы жерлер пайдаланылбай турат. Суу өмүрдүн булагы. Суугаруу системасын жаңыртуу айыл чарбасынын жигердүү өсүшүнө, аймакка болгон инвестициянын көбөйүшүнө таасир берет. Кызылорда облусунда суу сактагычтарын жана суугат сууларды эффективдүү пайдалануу боюнча бир нече жаңы долбоор колго алынган. Мисал үчүн ирригациялык жана дренаждык желелерди жетилдирүү аркылуу суугат сууларды 30% чейин үнөмдөө мерчемделип жатат. Ошондой эле жер алдындагы суу булактарын пайдалануу, тамчылатып, жамгырлатып суугаруу ыкмаларын колдонуу, коллектордук сууларды кайра пайдалануунун эсебинен суугат жерлерди 95 000 гектарга көбөйтүп, 300 000ге жеткирүү көздөлгөн. Натыйжасында агрардык тармактагы өндүрүш көлөмү 80 миллиард теңгеге өсөт. Аны менен катар суугарылбай кып турган чөл эгин жерлерди майлуу жана азыктык өсүмдүктөрдүн таласы кеңейтилет. Ал үчүн инновациялык даярдамалар, башкача айтканда аквасербенттер менен аквагелдер пайдаланылат. Орташа эсеп менен 240 000 гектардан астам суармалы жер бар деп эсептелет облуста. Облуста орто эсеп менен 240 000 гектардан ашуун суугат жер бар деп эсептелет. Биз алардын 185 000 гана иштетебиз. Эгерде биз жаңы технологияларды колдонуу аркылуу калган жерлерди өздөштүрсөк, бул түшүмдүн жогорулашына гана эмес, айыл чарба өнүмдөрүн экспортко жөнөтүүгө да мүмкүнчүлүк берет. Казакстандык бал челекчилердин өнүмү ички рынокту толук камсыз кылып, экспорттук рыноктон татыктуу орун тапты. Тармакты өнүктүрүүдө өзгөчө чыгыш казакстандык фермерлердин үлүшү жогору. Алар башында бир гана Орусияга жөнөтсө, былтыркы жылдан баштап Кытайга 500, ал эми АКШга быйыл 27 тонна бал жиберүүгө жетишкен. Алтай балы деген бренд менен Бириккен Араб Эмираттарына да экспортолгон. Аны менен бирге бир гана бал эмес, быйыл биринчи жолу Монголияга 500 уюлдук асыл тукум ары экспортолгон. Сейчас в основном интерес получается на дальнее зарубежье. Азыркы тапта негизги багыт алыс жакынкы чет өлкөгө рыногуна абдан көп өлчөмдө экспорттоону ойлоп жатабыз. Азыр Кытайга өнүмдү экспорттой баштадык. Былтырдан баштап 4 чарбачылык Кытайга өздөрү өндүргөн балды жиберүүгө сертификат алды. 4 хозяйств мощных в Казахстане, которые могут поставлять мед в Китай. Азыр облуста 151 бал челекчилик чарбачылыгы 95 жеке ишкерде бар. Ири 6 чарбачылык биригип кооператив түзгөн. Натыйжада өндүрүлө турган балдын көлөмү өскөн. Былтыр аймакта 1800 тонна бал жыйналса, быйылда ошол көрсөткүчтө болот. Аны менен бирге чыгыштагы бал өндүрүүчүлөр коңшу Кытай өлкөсүнө алдыдагы 5 жылда 15 000 тонна өнүм жиберүү тууралуу келишим түзгөн. Это советских времен шли поставки меда на дальние зарубежья. Мурунтан калыптанган салт боюнча Алтай балына ар дайым суроо талап жогору. Түштүк Корея, Жапония, керек болсо Жаңы Зеландия өлкөсүнөн суроо талап бар. Жалпы туура каралган уюлдардан 100 килограммга чейин бал алууга болот. Который пользуется
по самой высокой добавочной стоимости. Бал өндүрүүчүлөр өнүм салынган идишке да маани беришүүдө. Жергиликтүү чеберлер Алтайдын жыгачынан улуттук стилдеги идиштерди жасап жатышат. Казакстанда өндүрүлгөн бал кенин сырткы идишине карап дароо белги болот. Бул экспортко чыга турган балдын баасын да жогорулатат. Бал чилекчилерге мамлекеттен бериле турган субсидия да өскөн. Чыгыштагы бал өндүрүүчүлөргө 2018 жылы 2,5 миллион теңге караштырылса, быйыл асыл тукум арыларды өстүрүү үчүн 3 миллион субсидия бөлүнгөн. Өзбекстан менен Беларусь эки жактуу кызматташтыктын жаңы кезеңине кадам ташташты. Тарапташтар соода, инвестициялык, өнөр жайлык жана инновациялык тармактардагы өз ара аракеттерди күчөтүүнү көздөп жатышат. Ичара жумуштун башкы максаты өткөрүү рынокторун кеңейтүү. Ушул багытта кластерлерди түзүү эсебинен жараянды болушунча ыкчам жана эффективдүү кылууга болот. Мы выходим на новые формы работы. Кластерлерди түзүү эки жактуу кызматташтыктын жаңы түрү. Мисал үчүн бут кийим, токма өндүрүшү боюнча толук технологиялык цикл түзүү сыяктуу. Бул маселе азыр талкууланып жатат. Башкы максат инвестициялык жана инновациялык кызматташтык менен чектелбестен каржы өнөр жай топторду түзүү. И даже инновационное сотрудничество, а именно создание финансово-промышленных групп. Эки жак кластерлер менен биргелешкен өндүрүштөрдү унаа жасоо тармагында да ачууга кызыктар. Бүгүнкү күндө Өзбекстанда биргелешкен фармацевтикалык ишкананы куруу жумуштары соңуна чыгып калды жана өнүмдүн алгачкы жөнөтүүлөрү кийинки жылга мерчемделген. Ушундай так долбоорлор өткөрүү рынокторун кеңейтүүгө мүмкүнчүлүктөрдү берет дешет серепчилер. Биргелешкен фарм кластерин өнүктүрүүгө Беларусьтундагы 11 ишканасы кызыктар болуп жатат. Алар Борбор Азия өлкөлөрүнө да, Ооганстанга да экспортту көбөйтүүгө кызыктар. Только рынок Узбекистан, не считая вот соседние страны, больше миллиарда долларов. По оценкам специалистов. Коңшу өлкөлөрдү эсепке албаганда бир гана Узбекистан рынагы 1 миллиард доллардан ашат. Адистердин баалоосу боюнча жакынкы жылдары Борбор Азияда фармацевтикалык рынок 6-7 миллиард доллардан аша турган болот. Беларус компаниялары жигердүүлүк көрсөтсө, өз өнүмдөрүн Узбекистанга дагы 500-600 миллиондук рынокко ээ боло алат. 600 миллионов рынок они могут завоевать. Локализовывая свою продукцию в Узбекистане. Тарапташтар кызматташтыкты мындан арыда тереңдетүүгө кызыктар. Өз ара байланышты аймактар деңгээлинде кеңейтишет. Серепчилердин айтымында ушундай форматтагы өнөктөштүк эффективдүүлүгүн далилдөөгө жетишкен. Бишкекте куурчактар көргөзмөсү өттү. Экспозиция жыл сайын өткөн эл аралык салттуу маданият жана кол өнөрчүлүк оймо фестивалынын алкагында уюштурулду. Көргөзмөдө токумадан металлга чейин ар кандай экологиялык материалдардан жасалган автордук жана салттуу куурчактар сунушталды. Аны менен бирге жеке коллекциялардын оюнчуктары да бар. Экспонаттардын ар бири чеберчилик менен аткарылган буюмдар. Керек болсо жалгыз эмес, бүтүн ансамбль түзгөндөр да табылды. Все идет от замысла, там от курчак жасоо ар кандай ойдон, кездеменин бөлүгүн көргөндөн, кээ бир сөз айкалыштарынан, китептен, керек болсо көчөдө көзгө көрүнгөн нерселерден. Ошондой эле башка уздардын жумушун көргөн кезде пайда болот. Негизинен эргүү жумуш убагында келет. Вдохновение, оно все равно приходит во время работы. Ар бир курчак уникалдуу, бири-бирине таптакыр окшошпойт. Ар бир сүрөтчүнүн кайталангысы, кейптери жасоонун өздүк ыкмасы бар. Чеберлер ушундай көргөзмөлөрдүн аркасында жаңы идеялар пайда болуп, кеңештери менен бөлүшүп, кесиптештери менен баарлашалат. Көргөн кейптер, уккан окуялар бир гана келүүчүлөргө гана эмес, аны менен бирге сүрөтчүлөрдүн өздөрүнө да руханий азык болот. Здесь идет обмен технологиями. Какой-то художник или мастер, он силен в одной технологии, какой-то в другой. Бул жерде технологиялар менен алмашуу иштери жүрүп жатат. Чевердин ар бири ар кандай технологиялан жогорку деңгээлде өздөштүргөн. Алар тажриба бөлүшүп, бири-биринен үйрөнөт, бири-биринен түшүндүрөт. Мисал үчүн кыялкеч Алиса, аны ар ким өз техникасында жасай берет. Тема Алисы, она витает в облаках. То есть кто-то один мастер сделал, и другой начинает свои техники тоже делать Алису. Куурчакты жасай турган адамдар көркөм өнөргө, дизайнге, ал эми кээ бирлери керек болсо архитектурага тиешеси бар адамдар. Бул адистик сизге куурчак кейптерине жеке оюңуздагы бейнеңизди киргизүүгө, жаратууга мүмкүнчүлүк берет. Ушундай чыгармалардын ар бири бүтүндөй бир тарак. Себеби чевер бул куурчакты жасоо кезеңинде шыктануу менен бирге өз кейпкеринин тагдырына тынчсызданат. Бирок бул кырдаал бир жаңы бейне пайда болгон мезгилге чейин гана уланат.
Мне нравится искать какие-то новые пути. Нравится, и у меня нет. Мага жаңы образдарды издеген жагат. Жумуштарымдын ичинде 100% бири-бирин так кайталаган курчактар жок. Мен ар дайым өзүмө кызыктуу болгон жаңы ыкмаларды, жаңы техниканы издеймин. Ар бир кийинки курчак ал иш жүзүндө алдыңкысынан алда канча кызыктуу болот. Ну, практически интереснее, как бы вот предыдущий. Көргөзмөдө наристе курчактар, реборн курчактар жана турган курчактар жана башкалары сунушталды. Арасындагы эң эскиси 1819 жасалган. Жалпы көргөзмөгө келүүчүлөр 200 ашуун буюмду көрүштү. Ар бир өнөр чыгармасы көрүүчүлөргө жомокко кирүүгө, ошондой эле балалык чакка кайтууга мүмкүнчүлүк берди. Бактылуу, кубанычтуу жана унутулгус көз ирмемдерди тартуулады. Кытайлык туристтер Казакстандын уникалдуу өзгөчөлүктөрүн таанууга кызыгышат. Кытай өлкөсүнөн агылган саякатчыларды өлкөдөгү этнографиялык, экологиялык, туристтик багыттары өзүнө тартып турат. Коңшу мамлекеттин жарандары жергиликтүү кооз табияты менен бирге улуттук тамактарга кызыктар болушууда. Салттуу тамак аш тизмесинен жасалган эт менен боорсок абдан белгилүү. Казак тамактары тоо алып жүрүүчү жана тамшандырган даамы өзгөчө дешет ооз тийген кытайлыктар. Сиздердин тамактарыңыздар Европа ашканасына окшош. Азыр даамын татып көргөн улуттук тамакта тамшандырат. Сиздерде негизинен таттуу тамактар болсо, кытайлык ашкананын тамактары ачуу болот. Гидтердин айтымында Казакстанга келген кытайлык саякатчылардын көпчүлүгү улуу жаштагы адамдар. Негизинен Бээжин, Шанхай, Чэнду, Гуанчжоу сыяктуу ири шаар жашоочуларынын катары басымдуу. Негизинен Кытайдын бир тур компаниясы менен Борбор Азиянын мамлекеттерине болгон турларды өнүктүрүп жатабыз. 5 мамлекетти камтыйбыз. Алар Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстан жана Түркмөнстан. Форель балыктарын өстүрө турган чарбачылыктарда кытайлык туристтердин сүйүктүү эс алуу жайларына айланган. Табигый коруктун аймагында жайгашкан бул чарбачылыкта лосёс тукумдуу балык түрлөрүнөн тамак даярдалып, даамын татып көрүүгө болот. Именно китайцы вот приезжают. Бизге кытайлыктар байма-бай келип турушат. Алар балык уулаганды жактырышат. Кийин өздөрү куруп, салттуу тамак татымдарды кошуп даярдашат. Свои специи какие-то. И вот они готовят сами. Саякатчыларды көбүнчө өлкөнүн бай тарыхы, маданий мурасы, каада салттары кызыктырат. Кытай өлкөсүнөн келген туристтердин агымы өскөндөн кийин жергиликтүү туристтик операторлор кытай тилин жогорку деңгээлде билген гидтерге басымдуулук жасоодо. Ошондуктан туристтерге экскурсиялык агында өз тилинде болушунча маалымат берилет. Казакстанда ыңгайлуу жагдайлардын жасалганын көргөн саякатчы милдеттүү түрдө кайтып өлкөнү башка жагынан таанууга аракет кылат. Эми казакстандык саякаттар абадан корголот. Табиятты коргоо кызматында жеке учуучу жабдуу пайда болду. Анын жардам менен өлкөнүн аймагында жашаган түрлөрдүн так санын аныктоо мерчемделүүдө. Канатын жайган кезде 3 метрге чейин жеткен 12 килограммдык темир кошту Каспий кур түтүк консорциуму белеке берген. Я думаю, что данный летательный аппарат беспилотный. Менин оюмча бул учкучсуз учуучу аппарат саякаттарды көзөмөлдөөгө, алардын курчап турган чөйрөгө тийгизген таасирин баалоого, аларды мыйзамсыз атуулардан коргоого мүмкүнчүлүк берет. Конъерство от других, будем говорить, вредных факторов. Бүгүнкү күндө Казакстанда 300 миңден ашуун саякак бар, бирок алардын так санын аныктоо өтө кыйын. Авиатехниканын ижара акысынын жогору болгондугуна байланыштуу учууларды туруктуу негизде жүргүзүү өтө кымбат. Маселени чечүү жолу учкучсуз учуучу аппараттардын пайда болушу. Жакын арада мындай техниканын саны кыйла көбөйөт. Мы в этом году начали, значит, внесение. Биз быйылкы жылы бул техниканы колдонууга мүмкүндүк берген ченемдик документтерге өзгөртүүлөрдү киргизе баштадык. Биз мындай ченемдик базаны даярдап жатабыз. Ал эми жылдын аягына чейин калыптанат. Жакын карада пилотсуз учуучу аппараттар саякаттарга мониторинг жүргүзүү үчүн гана эмес, браконьерлерди, буга катар өрттөрдү жана жапайы жаныбарлардан башка да коркунучтарды аныктоого көмөктөшөт деп күтүлүүдө. Казакстан менен Корея Республикасынын маданий кызматташтыгынын чөйрөсү кеңейүүдө. Жыл өткөн сайын казакстандыктардын Корей музыкасына, тасмасына, тамагы менен тилине болгон кызыгуусу өсүп жатат. Жашоочуларга өлкө тууралуу көбүрөөк билүүгө Корея тарабынан өз элинин каада салттары менен үрп адаттарына арналган ар кандай көргөзмөлөр, чеберчилик класстар жана жарманкелер туруктуу түрдө уюштурулуп турат. Корея маданияты менен таанышуунун дагы бир жолу туруктуу түрдө өткөрүлө турган тасма көрсөтүүлөрү болуп саналат. Я
Бир тасманы тандап, аны бир жума бою көрсөтөбүз. Кирүү акысыз. Ошондуктан Корей маданияты менен тилине кызыккан ар бир адамдын келүүсүнө болот. Биз тасмаларды классикадан баштап, заманбап тасмаларга чейин ар кандай жанрларда көрсөтөбүз.